Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жазылуучулары! Бүгүн биз сиздер менен Чүй өрөөнүнүн бир жеринде балык чарбаны проектировать эткени келдик. Ошол балык чарбаны проектировать этиш үчүн мына мынакей вот жер экен, көрдүңөрбү? Мондай бакшак, тегерегинин баары поле, мынакей талаа. Сиздер менен азыр мынакей проекттин башталышында турабыз. Моорекинде скважина, көрдүңөрбү? Ошол скважина менен суу мындайынан келет. Суунун температурасын текшердик, 14 градус экен. Ошол суунун агымы менен мындайынан бассейндер келип түшөт. Бул проекттин башы. Барскондогудай кылып, биз ушул эки проектини аягына чейин чыгып бүткөндөн кийин дагы сиздерге көргөзөбүз. Здравствуйте, уважаемые наши подписчики, друзья! Мы с вами сегодня находимся где-то в Чуйской долине. На данный момент мы приехали на это место, чтобы проектировать рыбное хозяйство. Вот на таком поле мы с вами будем сейчас проектировать. Вода будет уходить от этой скважины. Вот от этой скважины сюда. И по руслу реки вода вот такая. Наичистейшая вода. Чтоб вы знали. Сейчас я вам покажу, откуда, куда мы будем строить. Вот отсюда вы видите воду. Есть здесь тоже хорошая вода. Это все соединяется, две воды, в одно русло. И по ней она будет идти. Урматтуу бир туугандар, биздин каналдын жазылуучулары, моорекиндей сонун, ушундай бир сонун скважина бар экен. Анда момундай болгондо ушундай суу бар экен. Суунун тазалыгы мындай, көрдүңөр Ушундай болуп келип, анан бул бияктан агып келип, могу жерге дагы түшөт экен, көрдүңөрбү? Но мындай шаркыратма, момундай шаркыратма, ушул шаркыратманын эни менен ары карай кетсе да болот экен. Мындайынан ар жагын, бар жагынын баардыгы поле.